Негизи өзүңдү бактылуу сезе турган атайын бир убакыт жок. Азыр болбосо качан? Каалаган жашооң жакында башталчудай эле сезиле берет. Нукура, сен каалаган жашоо башталчудай. Дайыма бир көйгөй бар, бүтпөгөн иш бар, бериле элек карыз, чечиле элек маселелер түбөлүк. Жашоо өзү ошолордон турат. Бактылуулукка жол жок, себеби бактылуулук өзү жол. Ар бир көз ирмең баалуу. Мектепти бүтөйүн, окуу жайга тапшырайын деп күтпө. 5 килограмм арыктайын, балалуу болоюн, мектепке барышсын, үйлөнсүн, жаңы жыл келсин, жаз келсин, күз келсин, дүйшөмбү келсин. Бактылуулук — бул жол. Азыр жаша, азыр бактылуу бол. Бактылуу болууну өзүбүз тандайбыз. Которгон жана үн коштогон Аксакал.